Жума ичинде өлкө аймагындагы катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы студияда мен Зарема Жейналиева. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгүнө токтолсок, 2023 жылдын 4 августунан 10 августуна чейин Кыргыз-Тажик мамлекеттик чекарасын делимитация жана демаркациялоо боюнча кезектеги жолугушуусу Тажикстандын Дүйшөмбү шаарында болуп өттү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришкендей, тараптардын жолугушуусу Кыргызстан жана Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын топографиялык жумушчу топторунун 2023 жылдагы жолугушууларынын план графигине ылайык өткөрүлдү. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Жолугушуу достуктун жана өз ара түшүнүшүүнүн кырдаалында өттү. Жумушчу топтордун кийинки жолугушуусу Кыргызстандын аймагында болору пландалууда. Бишкек троллейбус башкармалыгы айдоочулардын жетишсиздигине байланыштуу Т-категориясы бар айдоочуларды өз жамаатына чакырат. Бул тууралуу Бишкек шаардык мэриясынан билдиришти. Маалыматта айтылгандай, жаңы баштагандар үчүн акысыз окуу жана стажировка бар. Курсту аяктагандан кийин мэрия расмий ишке орношууга жана татыктуу эмгек акыга кепилдик берет. 20 августтан тарта накталай эмес төлөмгө өткөн соң айдоочулардын айлык маянасы 50,000 сомду түзөт деп кошумчалашты мэриянын маалымат кызматынан. Кыргызстанда 14 август саат 8:00-дон 16 август саат 14:00 чейин жогорку окуу жайларына кабыл алуунун 5-чи туру өтөт. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, жогорку окуу жайларында бош орундар болсо, 21, 22, 23 августта саат 9:00-дө кабыл алууга кошумча сунушталган абитуриенттердин тизмеси жайгаштырылат. Жогорку окуу жайына кабыл алууга кошумча сунушталгандардын тизмесине киргизилген абитуриент бир сутка анын ичинде өзүнүн окууга болгон каалоосун тастыктоосу керек деп айтылат маалыматта. Эми кезекти жума ичинде кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Кыргызстан аймактагы климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттеринин алдында өтө аялуу болгон өлкөлөрдүн бири болуп саналат. Айыл чарбасы менен энергетиканын мөңгүлөрдүн суусуна көз каранды болушу, айыл жергесиндеги жашоо турмушка жаратылыш ресурстарынын маанилүү болушу жана суу менен камсыз болуу үчүн электр энергиясына муктаж болуу таасир этет. Бул контекстте аялдардын чечим кабыл алуу процессине тартуу аймактын туруктуу өнүгүшүн камсыз кылууда жана климаттык суу ресурстарын эффективдүү башкарууда чоң роль ойной турганы белгилүү. Ош шаарында климаттык туруктуулук боюнча аймактык тегерек стол болуп өттү. Теманы кабарчыбыз улантат. Вот, также у нас есть профиль. Климаттык туруктуулук жана гендердик маселелер боюнча аймактык конференция Ош шаарында өттү. Борбордук Азия климаттын өзгөрүшү жана суу ресурстарын башкаруу жагынан олуттуу кыйынчылыктарга туш болгон аймак. Экологиялык көйгөйлөр айыл чарбасына жана жаратылыш ресурстарына жетүүгө терс таасирин тийгизүүдө. Бул өз кезегинде Кыргызстандагы көптөгөн үй бүлөлөрдү экономикалык кыйынчылыктарга алып келет. But unfortunately, everyone is not facing the challenge equally. Климаттын өзгөрүшүнө карата түрдүү чаралар жөнүндө, бирок белгилей кете турган жагдай андагы гендердик маселелер каралбайт. Борбор Азиядагы климаттык туруктуулук боюнча иш аракеттерге катышуу үчүн аялдардын узак мөөнөттүү көз карашына кошкон салымы жана климаттык процесстерге аялдардын лидерлигин жана туруктуулугун бекемдөөнү көздөп жатабыз. Particularly in the Kyrgyz Republic, for its women and girls, as well as for the other two countries in the region where we are partnering. Кыргызстандын айыл чарбасында иштеген аялдардын үлүшү кызматкерлердин жалпы санынан 39.2% түзөт. Ал эми айыл чарбасында иштеп жаткан чарбалык субъектилердин 20.6%-сында гана аялдар лидер болуп саналат. Климаттык кырдаалдын өзгөрүшүнө жана суунун сартыштыгынан коркунучуна байланыштуу натыйжалуу чечимдерди кабыл алуу маанилүү болуп калат. Ар кандай мүчөлөрдү бирге бириктирүү, анткени бүгүнкү күндө сиз көрүп атасыз, өкмөт катышып атат. Өкмөттөн тышкары башка мүчөлөр болуп атат, өкмөткө караштыруу эмес, частный бизнестен. Ошондуктан даже бүгүн көрсөңүз жаш муундар да катышып атат да. Андан тышкары эгерде бүгүн байкасаңыз биздин иш чарабызда эркек кишилер да болуп атат, бул абдан бизди сыймыктанып атат.
анткени негизи гендерди укканда көп адамдар жалаң эле аялдарды ойлойт да, бирок гендер бул аял жеке аял жөнүндө эмес, бул эркек жана аял жөнүндө. Кыргыз Республикасынын 2030 жылга чейинки гендердик теңчиликке жетишүү боюнча улуттук стратегиясында климаттын өзгөрүшүнө адаптациялоо саясатына гендердик аспектилерди киргизүү артыкчылыктуу багыт катары таанылган. Климаттын өзгөрүүсү бул ар бир жаранга, ар бир адамга кандай таасирин тийгизет, анын арасында эркектер менен аялдарга болгон өзүнүн таасири тууралуу талкуу жүргүзүлүп жатат. Бул талкуу негизинен бүгүнкү күндө бир нече эксперттердин көз карашы менен, жооптуу мамлекеттик органдар менен жана ошондой эле ар кандай активисттердин катышуусунун алкагында өтүп жатат. Негизинен эле биздин коомдо жашап жаткан адамдардын бардыгы ар кандай социалдык топторду түзөт. Мына ошол климаттын өзгөрүүсү дагы ошол социалдык топторго карата өзүнүн таасирин тийгизет да. Ошол жерде аялдар жана эркектер бүгүнкү күндө чечим кабыл алуу процессине кантип катышып жатышат. Негизинен эле аялдар менен эркектердин коомдогу ролу жана алардын жоопкерчилиги тууралуу канчалык деңгээлде ушул климаттын өзгөрүүсү боюнча маалыматка ээ жана дареметте кандай деген маселелердин бардыгы бүгүн талкууда болуп жатат. Биз ушул сессиядан аябай көп мындай чечимдерди күтүп жатабыз. Буга чейинки Бишкекте өткөн эки сессияда негизделген климатка туруктуулук жана гендер боюнча Ош шаарында 3-чү регионалдык конференциянын максаты климатка байланыштуу чечимдерди кабыл алуу процесстерине Борбор Азиядагы аялдардын потенциалын жана жигердүү катышуусун жогорулатуу болуп эсептелинет. Негизги эле мындай иш-чаралар ар дайым өтүп турса жакшы болот. Өзгөчө ошол Кыргызстандын түштүк тарабында, себеби бул өзүңүздөр байкагандай ушул түштүк тарапта аялдар көбүнчө айыл жакта жашайт. Ошол жактарда алар көбүнчө эмелерге туш болот да, ошол кыйынчылыктаргачы. Именно ошо климаттык өзгөрүүлөрдүн, ошо менен суу жетишпестиктери маселелери боюнча дагы алар көптөгөн кыйынчылыктарга жолуккан менен ушундай конференцияларда жолугушу, буларда обсуждение кылуу бул чоң деңгээлдерге алып барууга жардам берет да. Бул аянтча климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу түштүк аймактарынын калкы туш болгон көйгөйлөрдү чогултууга жана талкуулоого жардам берет. Ошону менен бирге сунуштарды иштеп чыгууга жардам берүү менен чогуу материалдар даярдалат, алар мамлекеттик органдарга берилет. Коомдук сунуштар резолюция түрүндө коомчулукка жана өкмөткө жаңы климаттык реалдуулуктардын шартында калктын жыргалчылыгын жогорулатуу боюнча сунушталат. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Быйыл Ош шаарында эгемендүүлүк майрамы чоң салтанат менен белгиленет. Ага карата кызуу даярдыктар жүрүүдө. Бир катар курулуштар жана маданий иш-чаралар пландалган. Шаарга көрк берген курулуштардын бүтүүсү үчүн курулушчулар тыным албай иштешүүдө. Ал эми шаардыктардын жана коноктордун эс алып майрамдашуу үчүн бардык шарттар түзүлүүдө. Теманы кабарчыбыз улантат. Ош шаарындагы ири долбоорлордун бири бул калкты таза суу менен камсыз кылуу курулушу. Долбоордун алгачкы этабында Данги участкасында Төлөкөн айылындагы Кудогочун каналынан баштап, Озгур айылындагы Ош шаар суу канал ишканасынын суу тосмосуна чейинки аралыкка болгон суу түтүгү аша ыкмасы менен тартылды. Экинчи этабынын алкагында Ош суу канал муниципалдык ишканасынын номер 3-чү 7-чи насостук станциясында бир учурда жалпы сыйымдуулугу 24 000 метр кубту түзгөн 4 суу кампасынын курулушу иштери тынымсыз дем алуу күндөрүнө карабастан кызуу жүрүүдө. Учурда айта турган болсок, бул эң негизгиси Ош шаарынын калкын таза суу менен камсыз кылуу максатында 6 000 кубтан 4 резервуар 24 000 кубту түзгөн суу кампасы курулушу учурда кызуу жүрүп жатат. Бул курулуш эгемендүүлүктүн 32 жылдыгына карата бүткөрүлүп пайдаланууга берилет. Андан сырткары Масалиев проспектисиндеги 3,5 чакырымга жакын жол толук асфальтталып бүтөт. Ошондой эле Наваи Масалиев көчөсүнүн кесилишиндеги жөөтмөк жөө жүргүнчүлөр үчүн өтмөктүн курулушу бүтөт. Андан сырткары Алымбек датка этнографиялык борборунда мамлекеттик туу орнотулду. Анын айылына тегерегине жаңы брусчатка басылып, көрктөндүрүү, жашылдандыруу аракеттер көрүлүп жатат. Ошондой эле дагы бир долбоор бул Масалиев Наваи көчөлөрүнүн кесилишиндеги үстү жабык, жүү адамдар өтүүчү өтмөктүн курулуш долбоору. Курулушка жалпы 45 миллион сом каражат каралган. Өтмөктүн бийиктиги 7 метрге чейин болуп, түбүнөн уналар өтөт. Жашы өткөн мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн атайын лифт курулат. Борбордук стадионду капиталдык оңдоп түзүү долбоору.
Ахматбек Сүйүнбаев атындагы борбордук стадиондо долбоор боюнча 12500 көрүүчүгө ылайыкташкан отуруштардын баары толугу менен алмаштырылды. Ошондой эле административдик имараттын сырты жаңылануда. Мындан сырткары футболчулар үчүн кийим алмаштыруучу жана душ бөлмөлөрү толук оңдолот. Борбордук стадионго республикалык бюджеттен жарымы каржыланып атат. Ал эми жарымы Ошардын мэриясынын өзүнүн ички бюджетинен, ал эми суу резервуары, Масалиев көчөсү, өтмөк, булар дагы жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланып курулуштары жүрүп жатат. Мына Алымбек Даткы этнографиялык борбору дагы жергиликтүү бюджеттин эсебинен жасалууда, ошол флагшток дагы орнотулду. Андан сырткары мына драмтеатр тегереги бул Аристин өнүктүрүү программасы менен, ал эми жанындагы ошол көрктөндүрүү, жашылдандыруу чаралары бул маданият министрлиги менен чогуу биргеликте жасалып жатат. Мындан тышкары шаарда борбордук Масалиев кең көчөсүн жаңыдан асфальттоо долбоору, бир катар социалдык имараттардын курулушу жүргүзүлүүдө. Эгемендүүлүк күнүнө карата 3 балабакча, 2 мектеп жана 1 медициналык борбор пайдаланууга берилет. Ошондой эле имараттарга жанаша жайгашкан аймактар көрктөндүрүлүп жашылдандырылат. Эгемендүүлүктүн 32 жылдыгына карата чоң салтанатка жыл башынан бери даярдыктар жүрүп келүүдө. Учурда бул жаатта кызуу даярдыктарды өткөрүшүүдө. Борбор калаадан режиссерлор келсе, техникалык жабдуулар Орусия жана Казакстандан тартылып алынып келүүдө. Бул эгемендүүлүктө жана өзгөчө бир белгилүү болуп кетчү нерсе, бул салюттан дагы башка бул алгачкы жолу Кыргызстандын тарыхында ошол дронун учуруп, дрондон баягы Европаларды азыр өзгөчө белгиленип аткан учур эмеспи? Ошону азыр Ош шаарына алып келебиз деген бир калаа башчынын ушул режиссерлордун жакшы сунуштары менен азыр ошол маселелер дагы көтөрүлүп чечилип атат. Буюрса бул Ош шаарындагы тарыхта бир эсте каларлык чоң салтанат болот деген ишенчтемин. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич деги эле кыргыз мамлекеттин түптөрүшүнө себепкер болгон инсандардын баардыгы ошол салтанатка келишет. 80 000-100 000 жакын адам күтүлүүдө. Андан сырткары борбордук аянтта атайын волонтерлор тартылды. 1,5 000 жакын волонтер тартылды. Анын ошол 700-800 жакыны борбордук аянтта болот. Калган ошол 700 студенттерибиз бул шаар айланып, шаардагы ошо туристтерге, келген конокторго жол көрсөтүп, алардын ошо келип кайсыл жерде эмне бар экенин баарын айтып берүүчү волонтер катары колдонушат. Быйылкы жылы эгемендүүлүктүн 32 жылдыгы республикалык деңгээлде чоң масштабта белгиленет. Ага президент Садыр Жапаровдун катышуусу күтүлүүдө. Эгемендүүлүк күнү менен Насирдин Исановдун 80 жылдык мааракеси дагы ошо өткөрүлөт. Ош шаарында бул майрамдарга карата даярдыктар кызуу жүрүүдө. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Мындан бир ай мурун Оштогу Боорукердик аталышындагы карылар жана балдар үйүнөн өрт чыккан. Бактыга жараша андан жабыркагандар болгон эмес, бирок балдар жашаган имарат толугу менен күйүп кеткен. Балдар үйүндө жашаган 15 баланын абалы кантти жана алардын жашаган жатакананы кайрадан калыбына келтирүү иштери тууралуу кийинки материалда кабарчыбыз айтып берет. Карасуу районунун Дыйкан кыштак айылынын Фергана көчөсүндө мындан бир ай мурун өрт чыккан. Өрттүн кесепетинен жалпы аянты 399 чарчы метр болгон Ош шаарындагы Боорукердик үйүнүн 198 чарчы метр аянтындагы балдар жашаган жатакананын имараты күйгөн. Мында адам өмүрүнө коркунуч алып келген эмес, бирок балдардын жатаканасы толук күйүп кеткен. Бир жума мурун буга чейин убактылуу токтоп турган 3 кабаттуу имараттын курулушу кайрадан жанданды. Бул имараттын курулушу бүтсө, карыялар жана балдар чогуу ушул жерге жайгаштырылат деп пландалууда. Ушул мерчемдеп жатабыз. 1-октябрь карыялар күнүнө ушул имаратка бүт карыяларды, балдарды көчүрүп кирип, имараттын ачылышын жасайбыз. Депчи ага чейин мынакей курулушу башталып 2-3 күндөн кийин жылуулук системасы, суусу, сантехникасы башталат 2-3 күндөн кийин. Анан биз байланасын тазалап, кичине иретке келтирип, баягындай жашылдандырып, ошентип анан 1-октябрга пландап жатабыз, ачылышын уюштурабыз, Кудай кааласа депчи. Өрт кырсыгы катталганда мында жашаган 15 бала атайын окуудан өткөрүлгөн Ош шаарындагы 16 фостердик үй бүлөгө убактылуу жайгаштырылган. Ал эми өрттүн келип чыгуу себептери тууралуу аныктама жетекчиликке келди. Болжолдуу түрдө деп аныкталды. Так себебин аныкташ үчүн
бизде Ошарында, түштүк регионунда такырандай лаборатория жок экен. Азыркы учурда биз Бишкекке деги лабораторияга кайрылдык. Соттук медициналык экспертизага ошол жактан так маалыматтын так чыгышынын кесепетин мындай тактап бергиле деп кайрылдык. Азыркы учурда жооп күтүп атабыз. Жыл сайын жаңы окуу жылына балдарды даярдап, алар менен шаңга бөлүнгөн жайда быйыл балдар убактылуу жок. Алар интернатка жакын жердеги мектепке барып билим алышат. Андыктан кыска убакыттын ичинде аларды фостердик үй бүлөлөрдөн кайтарып алып келүү аракеттери көрүлүүдө. Мугалимдер да балдардын келишин күтүшүүдө. Биз балдардын кеткенине биз аябай өкүнүп турабыз азыркы учурда. Биз баягы бир семья болуп калып десем жаңылышпайм да. Бул жерде балдар, апалар бири бири менен эртең менен саламдашып, биз эртең менен келсек балдар кадимкидей үйдөгүдөй тосуп алышып, баягы кандай десем бир чоң үй бүлө болуп калдык десем жаңылышпайм да. Азыр бизге балдардын жоктугу өтө баягындай орду чоң. Аны биз баардыгыбыз уже сезип, уже балдардын жоктугуна баягынтып тынчсызданып аткан убагыбыз да. Анан мүмкүн болушунча балдардын сентябрь айына окуу ачылышына келишине мындай иш аракеттерибизди аракет кылып атабыз, жүргүзүп атабыз. Бул жердеги изданиябыз деле башталды уже. Кудай буйруса бүтүп калат деген ниеттебиз. Балдардын келишин биз баягы өтө жанындай чоң үмүт менен күтүп аткан чагыбыз десем жаңылышпайм да. Маалым болгондой, бир ай мурун күйүп кеткен имараттын ордун кайрадан реконструкциялоону өткөрүү демилгеси да көтөрүлдү. Ал эми учурда курулушу жүрүп жаткан 3 кабаттуу имараттын курулушу жеке демирчилер тарабынан жүрүүдө. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Кыргыз футбол союзунун футбол борборунда Азия футбол конфедерациясынын Б лицензиясынын машыктыруучулук курстарынын биринчи модулу өтүүдө. Бул курска өлкө аймактарынан келген 19 машыктыруучу катышууда. Белгилей кетсек, бул лицензия 14 жаштан 19 жашка чейинки өспүрүм балдар менен иштешүүгө укук берет. Футбол машыктыруучулары убакыттын өтүшү менен квалификациясын жогорулатып аталган окуу курстарына катышып турушат. Ал эми машыктыруучулук лицензиялар линиясы D категориясынан башталат жана ошондой эле С, Б, А жана про категориясы бар. Кененирек кийинки материалда. Ушул күндөрү Кыргыз футбол союзунун футбол борборунда Азия футбол конфедерациясынын Б лицензиясынын машыктыруучу курстарынын биринчи модулу өтүүдө. Бул курска өлкө аймактарынан келген 19 машыктыруучу катышууда. Белгилей кетсек, Б лицензиясынын машыктыруучу курстары жылына бир жолу өткөрүлүп турат. Но на данный момент проходят курсы на соискателей лицензии. Азия футбол конфедерациясынын Б лицензиясынын машыктыруучу курстары жыл сайын өткөрүлүп турат. Негизи машыктыруучулук лицензиялардын линиясы D категориясынан башталат. Андан тышкары С, Б, А жана Про категориясы бар. Учурда Илбирс футбол борборунун негизинде Б лицензиясынын машыктыруучулук курстары өтүүдө. Бул лицензия 14 жаштан баштап 19 жашка чейинки өспүрүм балдар менен иштешүүгө бул группадан мыкты машыктыруучулар чыгып, Кыргызстандын атын дүйнөлүк аренада таанытарына көзүм жетет. Кыргыз футбол федерациясы инфратүзүмдөрдү оңдоп жакшыртып жатат. Кыргыз футболу өнүгүп жатат. Жакын каралыкта дүйнө чемпиондугуна чыга алабыз деп ойлойм. Представители всех регионов нашей страны. Азия футбол конфедерациясынын Б лицензиясынын машыктыруучулук курстарында квалификациясын жогорулатып жаткан Якоб Минксар Анадолу футбол клубунун машыктыруучусу болуп эмгектенет. Мыкты футболчуларды даярдоодо машыктыруучулар дагы деңгээлин жогорулатып, курстарга катышып, тажрыйба топтоп турушу керектигин баса белгилейт. Бир максатта иштейбиз да, ошол Кыргызстан футболун алдыга көтөрүү, ошол Азиянын эң топ 10 клубуна федерациянын ортосуна кириш үчүн ошол эң биринчи эмнеден башташ керек, ол фундамент балдарды өстүрүш керек. Ошого биз деле машыктыруучу катары только балдар эмес, биз деле өзүбүздүн деңгээлин көтөрүшүбүз керек. Ошол себептен ушул курска катышабыз да. Ошол тренерлердин деңгээлине өнүктүрүш керек. Мүмкүнчүлүк болсо ошол чет өлкөгө аларды стажга жөнөтүш керек. Албетте бул өтө чоң салым болот тренерге. Андан кийин албетте ушул жерде өтө көп таланттуу балдар бар. Менин оюмча Кыргызстан келечеги жарык. Бир 5 жылдан кийин ушул Азиянын топовый эмелеринин бул федерациялардын бирөө болушу мүмкүн да. Футбол боюнча Хорватия сыяктуу болушу мүмкүн. Ошого жол ачык. Эми бүт баары көңүл менен иштеп Б машыктыруучу лицензиясын алуу үчүн тренинг 3 модулдан турат. Акыркысы ушул жылдын октябрь айында өткөрүлөт. Бул модуль төмөнкүдөй темаларга арналган: чабуулдун түрү, команданы башкаруу ыкмалары, матчтарды талдоо, ошондой эле теориялык жана практикалык сабактарда каралган башка көптөгөн темалар бар. Один опережает скрепку,
двое уже страхуют его. Но это в следующем модуле, а в этом... Рахат Оморов Б-лицензиясын алуу үчүн машыктыруучулук курсуна катышып, практика жүзүндө тажрыйба топтоп жаткандыгын айтат. Мен ошол Ысык-Көл районунун Сарой айылынын 12 жашка чейинки балдардын башкы машыктыруучусумун. Мен ушул тренердик курстарга мурунтан бери эле келип келем. Д лицензия башталгандан бери мына Д-га катыштым, андан кийин С-ны алдым. Мына эми азыр убакыт келип Б лицензияга окуганга мүмкүнчүлүк түзүлүп турат. Биз башкарып аткан команда бул ФК Саройда, бул жергиликтүү Ысык-Көл районунун бир айылдан түзүлгөн команда да. Эми ал жерде биздин чоң бир айыл өкмөтүбүз бар, Чоң Сойур айыл өкмөтүчү. Ал жерге өзүнүн 5 айыл кирет да. Биздин айыл Сарой, Чоң Сарой, Байет, Чоктал, Өрүнөк. Ушул 5 айыл деген ушул 5 атанын баласы да, 5 пакачы. Ошонун балдарын тренировка кылдыртып атабыз. Курстун максаты бул ошол болуп атат негизи. Тактика. Негизи Б курс негизи мен түшүнүгүм боюнча бул тактика экен да. Тактика бул эмне өзү? Бул оюндун схемасы да. Эми ошонун үстүнөн үйрөнүп иштеп атабыз. Эми айылга барып ушул дагы эми илимибиз, бияктан алган илимибизди пайдаланып, ушул элибизге, жерибизге мындай пайдабыз тийип калса экен деген ниеттебиз. Практикалык сабактарды Кыргыз Республикасынын 18 жашка чейинки жаштар курама командасынын башкы машыктыруучусу Мирлан Ишенов жана бул команданын машыктыруучусу Ахунов Руслан өткөрүүдө. Мындан тышкары жогорку лиганын футбол клубтарынын бир катар машыктыруучулары курстун лекторлары болушту. Выполнение установки. Говорим, два касания, это что, когда мы на невыполнение? Давай, пошли, я не вижу у вас контроля и про... Экзамендик тесттерди ийгиликтүү өткөн учурда курстун катышуучуларына Азия футбол конфедерациясынын машыктыруучулук лицензиясы Б категориясы боюнча берилет. Эске салсак, бул лицензиянын ээлери 14 жаштан 18 жашка чейинки балдар жана өспүрүмдөрдөн турган футбол командаларынын башкы машыктыруучусу болуп иштөөгө. Ошондой эле убакыттын өтүшү менен кийинки жогорку деңгээлдеги лицензияны алуу үчүн окуусун улантууга укук алат. Бүгүн Койташ аскер бөлүгүндө 1999 жылы өлкөбүздүн түштүгүнө басып кирген куралчан душмандардын мизин кайтарган Баткен согушунун катышуучулары душмандардын кол салуусунан баатырларча курман болгон жоокерлерди эскеришти. Жоокерлер 2000 жылы 11 август күнү окко учушкан. Койташ аскер бөлүгүндөгү атайын орнотулган эстеликтин жанында гүлчамбар коюлуп, Куран аяттары окулду. Бул тууралуу кийинки материалда. Жеңебиз деп бахабисти, артта калды көзүн жаштап атенеси, ай мончоктой жубайы наристеси. 1999 жылы өлкөбүздүн түштүгүнө басып кирген куралчан душмандардын мизин кайтарып, күтүүсүздөн кол салган экстремисттик топко туруштук берип, мекенди коргоп, өз өмүрүн берген жоокерлерибизди эскерүү иш-чарасы болуп өттү. Балдарыбыз турман болгон. Ошо күндү эскерип, ошо балдарды унутпайын деп жыл сайын келип отурабыз. Мына бүгүн да арабызда ата-энелер уже азайып, бир эле ата-эне келди. Сиздерге чоң таазим. Келген жигиттерге рахмат. Алыстан, жакын кылбай, Баткенден, Оштон, Жалалабаддан, Жетүү Дубандан баары келип отурушат. Бүгүнкү өтүп жаткан иш-чара бул жакшы салттардын бирине айланган иш-чаранын бири болуп калган. Биздин аскер бөлүктө жыл сайын 11 августта биз Баткен Кок алаанында 1999-2000 жылы курман болгон баатырларыбызга эскерүү күнүн өткөрөбүз. Бул негизги иш-чара бул моралдык сезимдерин, патриоттук сезимдерин, өздүк курамдыкын бекемдөөгө жана баатырларыбызды эстеп турганга арналган иш-чара болуп. Баткен согушунун катышуучулары Ош, Жалалабаддан жана бүтүн республиканын бардык аймагынан келип, Койташ аскер бөлүгүндөгү атайын орнотулган эстеликке гүлчамбар коюшту. Жоокерлерибиз 2000 жылдын 11 август күнү Баткендин Курбака деген жеринде душмандын соккусунан окко учкан. Андан соң өз өмүрүн берген жоокерлерге багышталып Куран аяттары окулду. وَهُوَ الَّذِي ذُو الْغُفُورِ
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. Ардагерлер курман болгон куралчан досторуна арнап, жыл сайын куран окуп туруу алардын милдети экендигин баса белгилейт. Анткени ошол жылдардагы оор учур, өлүм менен өмүрдүн ортосундагы көзөрмемдер булардын эч качан эсинен кетпейт. 2023 жылы 11 августта Койташ аскер бөлүгүндө 2000 жылы 11 августта курман болгон жокерлерге эскерип Ош областынан, Жалал-Абад областы, Баткен областынан келип, Жети Дубандан келген балдар, ардагерлер, шулар келип, эскерип атышат. Булар ата мекенди коргоо батырларча курман болгон, ошоларды өстүрүп чоңойдурган, эл жерин коргосун деп чоңойдурган ата-энелерге таазим. Ошо ата-энелердин дагы 23 жылдын ичинде аягы суюп, көрүп атасыңар, бир эле атене келип, апа келип, баласын улун эскерип атат. Ушул мамлекет ушул курман болгон балдардын атенелерине көңүл бөлүп, жаракат алган балдарга көңүл бөлүп, ушу ардагерлерге статус берип, аз гана болсо дагы көңүлүн көтөрүп койсо жакшы болмок. Биз ушуга чоңдон чоң үмүт менен жүрөбүз. Аягыбыз суюлуп кетатат, бул жакшы күндү качан көрөбүз деген ардагерлер бул ааламдан өтүп кетип атышат. Күтүүсүздөн кол салган душмандарга туруштук берип, мекенди коргоп, өз өмүрүн берген жокер эр азаматтар эч качан унутулбайт. Алардын ысымдары улуттук тарых музейинде түбөлүккө сакталат. Баткенде курман болгондун баласы дагы жакынкы Баткенде болгон чоң кагылышында да курман болгон да. Ошондуктан булардын курман болгон элеси азыркыга чейин биздин жаш жокерлердин жүрөгүндө калып, азыркыга чейин эрдиктин даңазалап эрдиктин элеси болуп, Манас атабызда болуп күч берип бизди астыга сүйрөп турат. Кандуу окуя 1999 жылы башталып, 2000 жылы аяктаган. Бейрасмий маалыматтар боюнча согушка 6000 жакын жокер тартылган. Алардын арасынан 50 ашыгы согуш убагында курман болгон. Бир канчасы оор жаракат алышкан. Бирок булардын эрдигин өкмөт анчейин этибарга алган эмес. Кийин 2010 жылы согуш катышуучулары биригип, Баткен согушунун ардагерлери деп атайын коом түзүшүп, ошол жылдан бери жыл сайын согуш катышуучуларын эскерип, куран окутуп келишет. Этот день для нас, ну, очень тяжелый день был, да? Мы потеряли наших товарищей. Вот, что я хочу сказать, да? Напутствие нашим солдатам, нашим военным, да? Надо свою родину беречь, любить. Вот. Всем нашим ветеранам я желаю здоровья, счастья, всего самого наилучшего. Нашим родителям, женам терпения, ну и всего самого наилучшего, да? Мы всегда будем любить свою родину и всегда будем на защите своей родины. В любое время, в любой момент, да? 2009 жылы өкмөттүн атайын токтому чыгып, 26 октябрь Баткен согушунун катышуучуларынын күнү жеңиш майрамы катары белгиленген. Бирок бүгүнкү күнгө чейин ардагерлерге жана курман болгон жоокерлердин жакындарына анчейин көңүл бурулбайт. Бардык иш-чараларды өздөрүнүн күчү менен өткөрүп келишет. Мындан тышкары жаштарды патриоттуулукка тарбиялоо боюнча окутуу иштерин да үзгүлтүксүз жер-жерлерде өткөрүп турушат. Кыргыз мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнүн өзүнчө эгемен болгондугунан баштап биринчи жолу өзүнүн эгемендүүлүгүн коргоп ушул Баткен согушунда биздин армиябыз, куралдуу күчтөрүбүз ким экенин, кандай экенин, эмнеге татыктуу экенин, эмнеге даяр экенин көргөзүп, мизин кайтарып душмандын биздин эркиндигибизди, элибиздин, жерибиздин бүтүндүгүн сактап калган окуянын ичиндеги бир окуя бул ушул күнү. Биздин куралдуу күчтөрдүн эрдигин, баатырларыбыздын эрдигин даңазалаган, анан келечекте өсүп келаткан жаш муундарыбыз, балдарыбыз, кыздарыбыздын
болсо дагы бир патриоттулукка, элин жерин сүйүүгө, элин жерин коргоого дайым даяр болууга чакырат деген бир күн иш-чара болуп эсептелет деп ойлойм. Кыргызстандык жоокерлердин даңазалуу эрдиктери жүрөгүбүздүн түпкүрүндө сакталып, жаш муунга үлгү болуп кала бермекчи. 1999'dan баштап 2003'ке чейин болгон Баткен согушунда. Анан кийин былтырда 2022 жылы Баткен согушунда да болгом. Самаркандык заставасында болдум. Дедим ошо 14 сентябрь менен 16 сентябрь караганда мен ушу постто болчум да. Ушу 14-үндө да катыштым. 16-сында да эң алдыда туруп жаштарга уже үлгү көргүздүм да. Баткен согушунун ардагеринен өзүм эле барып калыптырмын заставага. Ошо кийин бөрүлөр келди. Бөрүлөр менен болуп 14 бала болуп туруштук бердик. 5 техникасын талкаладык. Бирөө жарадар болду. 13-үбүз аман эсеп келдик. Ош шаарында тарыхтан калган элестер аттуу 17 айкел жасалууда. Айкелдер Ош улуттук драма театрынын сол тарабына коюлат. Белгилей кетсек, кыргыз элинен байыртан келе жаткан тарыхый маданий мурасын жогорку чеберчилик менен чагылдырган айкелдер Ош шаарына эстеликке калтыруу улут мурасын жана айкелчилердин эмгектерин даңазалоо максатында жасалууда. Тарыхта аты кала турган бул эмгектер кандай жасалууда, Ош шаарынан кабарчыбыз Кеңири айтып берет. Айкел жасоо чеберчилиги өзүнчө талант. Бул кесипти аркалап келе жаткан скульптор Талгат Эгенбердиев Ош шаарынын так ортосунда жасалып жаткан тарыхтан калган элестер аттуу 17 эмгекти жаратуучулардын бири. Айтымында бул иште ташты даярдоо өзгөчө тактыкты талап кылат. Бир аз белгиленген өлчөмдөн ашса же жетпей калса, ал нерсе кечирилбейт. Аңчы аталышындагы бул эмгек айкелчинин алгачкы чоң жумушу. Бул жумушум темазы аңчы болот. Аңчы мындай карасаңыз экөө тең аңчы. Бирөөсү бийиктики, бирөөсү жердики деген. Бул жерде бирин бири өлтүрүү эмес. Азыркы учурдун көйгөйү жаратылыш менен адамдын ортосунда болгон мамилечи. Ошону чыңдоого, ошону өнүктүрүү деген ойду бергим келди. Ташта деген биринчи размерлерин чейбиз, баарын тактап, лишний кесип алсаң уже ол кечирилбейт да, кечирбейт да. Ошон үчүн аябай ойлонуп, туура кесип, туура иштеш керек. Тарыхта калган элестер аттуу таш айкелдеринин мыкты эскизин тандоо үчүн республикалык сынакка катышууну каалаган 57 скульптор билдирүү калтырган. Булардын арасынан 17 эмгек иргелип, эми нукра таш айкелдер жасалууда. Бул сынактын жеңүүчүсү Кутман Арасулов согуш темасын тандаган. Бул ташта көп мазмунду камтыган айкелчинин эмгегинин мааниси терең. Согуш темасында биздин чоң аталарыбыз, ата-бабаларыбыздын калтырып кеткен эркиндикти балай билели деген чакырык уранда ушул теманы тандадым. Мен темам жумушум негизи эле чыгармамда согуш жана тынчтык да. Ошон үчүн эки бөлүккө бөлүп согушту да чагылдырып, анын үстүнө ошо энелердин жана чымчыктарды чагылдырып, ошо тынчтык война и мир деп коет го, ошондой согуш жана тынчтыкты чагылдырган аракет кылдым да. Кыргызстанда тарыхтан калган элестер аталышындагы 17-чи таш симпозиуму өткөрүлгөнү турат. Бул иш-чараны уюштуруучулардын бири Бакыт Иманбаев скульптура тарыхты кийинки муунга жеткирип, адамга тарбия бере турган искусствонун заманбап түрү дейт. Анын баамында Кыргызстанда мыкты таш айкелдерди жасай ала турган кесипкөй жана дагы таланттуу жаш скульпторлор дээрлик жетиштүү. Биякта баардыгы өзүнүн профессионалдуу деңгээлде скульптор жигиттер баары художественный көркөм сүрөт Тургунбай Садыков атындагы көркөм сүрөт академиядан бүткөн баардыгы дипломдук аттестиги бар өзлөрү көптөгөн эмгектердин авторлору за граница чет мамлекеттерге симпозиумдорго барып жүргөн балдар жигиттер өздөрүнүн иштерин так мыкты билишет да ошондуктан баягы эч неме кыйынчылык деле жок бирок негизи өзү кыйын эле да скульптура бул таштан
композиция чыгарманы чыгарыш өтөлө кыйын. Ошо баа өзлөрүн салымын кошуп тарыхка ушу 32 жылдыкка карата ар бири өзлөрүн чыгармаларын белек кылып иштеп атышат да. Бул айкелчилер бири-бири менен тажрыйба алмашуусу үчүн абадай зарыл. Жаштардын тарыхка мамилеси ошол учурдагы окуяларды көрө билиши, аны ташка чегип чагылдырылышы каралат. Сынакта катышуучулардын арасынан 17 эмгек тандалып, Ош шаарында бир ай бою кичинекей макеттер көлөмү 1,5-2 метрлик ташка түшүрүлөт. Мен өзүм тарых жазуу тарыхынын баштапкы кандай болгонун ошону бергим келген. Негизинен Жусуп Баласагынды алып, ошондо баягы аркасында фондо китептерде баягы кыргыздар, санжыра, кыргыз тарыхы жазылган китептер жыйылып турат, баягы илимдин немесин негизин бергим келген да. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгы дагы Ош шаарында белгиленгени турат. Таш айкелдеринин бет ачары ошол күнгө толук бүткөрүлөт. Ал таш айкелдер 15 августка чейин жасалып бүтөрү айтылууда. Мындай жумуштарды Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгына жана көрүнүктүү мамлекеттик ишмер Насердин Исановдун 80 жылдык мааракесине карата уюштурулган республикалык сынакта жеңишке ээ болгон айкелчилер жасап жатканы белгиленүүдө. Анда тарыхтан 17 образ чагылдырылып, майрам күнү тартууланат. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулуу, Ош шаары. Ош шаарында таза сууга карызын жылдап төлөбөй жүргөн жарандардын суу түтүктөрү кыркылды. Ош суу канал ишканасынын кызматкерлери рейд уюштуруп, таза сууну максатсыз пайдаланып жаткан шаардыктарды да аныкташты. Ошондой эле айрымдардын таза сууга болгон карызы ири өлчөмгө чейин жетип, төлөбөй жүргөндөрүнө чаралар көрүлдү. Кызматкерлер мындай жолго барууга аргасыз болушууда, анткени жай мезгилинде таза суу тартыштыгы орун алууда. Рейдтин жүрүшү тууралуу кийинки материалда. Жаркынбаева Жайнагүл дейт. Болгон 6-6 4964 азыр рейд күчүрөбүз телевизор каржыларын жок мы сейчас рейд проводим по городу по дебиторскому задолженности. До 10 заплатите. Это последнее предупреждение было, хорошо? Ош шаарында таза сууга карызын төлөбөй жүргөн абоненттерге рейд уюштурулду. Ош суу канал ишканасы бир жылдан ашуун төлөм жүргүзбөгөн турак жайларды кыдырып, карызы бар абоненттерге таза суу берүүнү токтотту. Рейдтин жүрүшүндө 4 абоненттин суусу кыркылды. Жүрүң да нерсе жок шенде шап тараса болду. О кран үстү болду ачасы. Эбес. Туалет кухня үстү жок. Шаардык суу канал ишканасында бүгүнкү күндө 87 000 үй катталып, 249 500 адам таза сууга каражат төлөйт. Учурда шаардыктардын таза сууга болгон карызы 18 миллион сомдон ашкан. Таза сууну үнөмдүү колдонуу үчүн 13 000дан ашуун суу эсептегичтер орнотулуп, калаанын аймактарына долбоордун негизинде эсептегичтерди ишке киргизүү иш жүзүнө ашырылууда. Таза сууга карызын төлөгөн абоненттерге рейд бир ай бою уланат. Мындан улам мекеме шаардыктарды өз убагында суунун акчасын төлөп коюуну эскертет. Болгондо 3 жыл 4 жылдан бери төлөбөй биздин кызматкерлерди предписание жазып эскертүү бергенине карабай какшатып безилдетип жүргөн абоненттерди суу түтүгүнөн үзүлдү. Ош шаарында 7 аймактык башкармалыгында дебитордук карыздар ошондой эле сууну үнөмдүү колдонуу боюнча күнүгө тынымсыз рейдтер жүрүп жатат. Бүгүнкү эфирден пайдаланып Ош шаарынын калкына жана абоненттерге эскертип кетет элем. Ичимдик суунун акчасын убагында төлөңүздөр. Эгерде кимде ким ичимдик суусун убагында төлөбөсө, суу болгон пулду төлөбөсө, суу берүү эскертүүсү токтотулуп, укук коргоо органдарына өткөрүлүп берилет. Андан сырткары техникалык шарттамасы жокко чыгарылып, суу берүү такыр токтотулат. Шаардын калктуу кичи райондорунун көпчүлүгү Ак Бура дарыясынан таза суу менен камсыздалат. Суу толтуруучу кампа ачык жайдан алынгандыктан нөшөрлүү жамгыр жааганда Озгур айылынын жака белиндеги жылгадан суу түшүп, сууну ылайыкташтырылып нормадан чыгарат. Бул учурда таза суу берүү буга чейин токтотулуп турган. Бүгүнкү күндө шаар аймагында атайын суу кампалары курулууда. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулуу, Ош шаары.
Бишкек шарында дүйнөлүк көчмөндөр модасы фестивалынын 5-чи сезону өтүп жатат. Кыргыз маданиятын кол өнөрчүлөрдүн, дизайнерлердин эмгеги аркылуу чет өлкөгө жайылтуу жана таанытууга багытталган ири иш-чаранын жүрүшү тууралуу кененирээк кийинки материалда. Бишкек шаарындагы кыргыз улуттук опера жана балет театрынын жанында ачык асман алдында дүйнөлүк көчмөндөр модасы фестивалынын 5-чи сезону өтүп жатат. Кыргыз маданиятын кол өнөрчүлөрдүн, дизайнерлердин эмгеги аркылуу чет өлкөгө жайылтуу жана таанытууга багытталган ири иш-чара 5-чи ирет өткөрүлүүдө. Бүгүнкү күндө 50-дөн ашык мамлекетте таанылып, дүйнөлүк көчмөндөр модасы дегенде ушул мамлекеттер чыдамсыздык менен күтүп, бизде Кыргызстанда ушундай фестиваль өтөт деп атайын даярданышат. Бүгүнкү күндө 20га жакын мамлекеттен келди. Биз жыл сайын фестивалды өткөргөндө атайы тема коебуз. Быйылкы теманын өзгөчөлүгү бул Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арнадык. Ошол Айтматовдун чыгармаларына арнап ушул фестивалда коллекциялар чыгат. Бүгүн көчмөн маданиятынын дегеле улуу наркыбыздагы, салтыбыздагы кийимдерибизди, улуттук кийимдерибизди дүйнөгө таанытууда, дүйнөгө даңазалоодогу чоң улуттук нарк программасы ишке ашыруунун алкагындагы бир чоң иш-чара өтүп жатат. Биринчиден бул иш-чаранын эң негизги эле максаты дүйнөгө биздин улуттук кийимдерди таанытуу, көчмөндөрдүн кийимин таанытуу, кайсыл убакта, кайсыл кырдаалда кандай кийинишкен. Үчүнчүдөн бул акыркы 9 жылдан бери өтүп келе жаткан иш-чара. Ал эми акыркы 5 жылда бул дүйнөлүк деңгээлге жетип, ушул кыргыз фестивали 60-тан ашуун өлкөлөрдүн аймактарында өтүп келди. Орто Азия өлкөлөрүндө байма-бай өтүп турат. Бүгүнкү коллекцияларда жаш кыздардын, андан кийинки орто жашта айымдардын, жигиттердин кийимдерине көңүл бурсаңыздар, унутулуп калган, эстен кеткен илгерки эпостук чыгармалардагы Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларындагы кийим кечелердин көрсөтмөсү, анын улансы эртең дагы уланганы турат. Мына ошентип биз эпикалык жагдайда дагы мурдагы биздин кийимдерди өзүнүн этап, өнүгүү этаптарындагы көрсөткүчтөрүн, өскөндөрүн дагы даңазалап атабыз. Бул дүйнөгө кыргыз улуттук кийимин, көчмөндөр маданиятынын кийимин жана ушул кыргыз демилгесинин негизинде түрк маданиятынын, түрк элдеринин коллекционерлеринин иши биригишип алып баруусу бүгүнкү күндө жакшы жөрөлгө. Аталган фестивалга 20га чукул мамлекеттин атактуу дизайнерлери, кол өнөрчүлөрү, мода индустриясынын адистери катышууда. Негизи бул көчмөндөр модасына биз уже 3-чү жылы катышып жатабыз. Буга чейин көлдө өтүп жаткан көптөгөн мамлекеттерден келип катышуу жогорку деңгээлде өтүп келет. Негизгиси биз баштаганда ошо тюрбандардан баштаганбыз, бирок акыркы показга ошо Италияга барганда этно стиль деп ушу биздин кыргыз элибизге таандык болгон жана шырдактардын, оймо чимелердин рисунктарын ошо кийимдерге чыгарып, анан ошондо итальянецтерге абдан жакты. Мы прочувствовали вашу страну деди да. Ошондуктан бул коллекциябыз дагы ошол стилде өтөт да. Ошол биздин баягы ата бабаларыбыздан, чоң энелерибизден калган ошол традицияны, үрп адаттарын ошо биздин жасаган кийимдерибизди чагылдырып жатты. Дүйнөлүк көчмөндөр модасы долбоорун мамлекет тарабынан колдоого алып, кийинки жылы мындан да жогорку деңгээлде өткөрүү пландалууда. Дизайнерлердин чыгарып жаңыча ошол иштелип чыккан кийимдерибиз менен биз сыймыктанып келебиз. Чынында ошол биз дизайнерлерибиздин иштерине мамлекет тарабынан көп көңүл бөлүнбөй калгандагыдай да, бирок биз муну колго алып дайыма биз бул жак жагындагы жакшылап жардам беришибиз керек деп ойлойм. Биз мунун деңгээлин көтөрүп маданият министрлиги жардам берели деп атабыз. Быйылкы жылы ошол атайын биздин программабызга киргизип, эмдиги жылы жогорку деңгээлде, ушул мамлекеттик деңгээлде, жогорку деңгээлде жардам берип өтө жогорку деңгээлде өткөрөбүз. Анткени Назарбаев бегим дагы баягы өзүнүн активдүүлүгү менен ушул мамлекеттик чоң иш-чараларда да бизге чоң өзүнүн салымын кошуп келет, өтө активдүү. Анан кийин ушул
дизайнерлердин өнөрлөрүн, жаңыча биздин чыгып аткан кийимдерибизди биз мамлекеттик деңгээлде колдошубуз керек. Анткени биз бул аптага алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.asia.tv.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан таанышып турсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы жана валюталар курсуна назар салыңыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.